Ассалому алейкум, жамаат, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары. Жазга кунан чыгат экен. Алды жагынан көрүнүшүн карагыла, төштөрүн. Азыр өспүрүмдүн ээсинен маалыматын алып беребиз. Тай жөнүндө айтып коюң эми, кандай тай, эмне болгон? Тай атасы Сласка, Польша. Сласка порода. Энеси першерон. Першеронбу энеси? Энеси першерон. Каякта туулган? Бишкекте туулган, биякта. Биякта туулганбы ушунда? Бишкекте туулган, бир 10 күндөй миндик. Баягы аттар такалатканда чогуу такалап койгон. Азыр мындай айтканда, мингиге үйрөтүпсүңөр да? 10 күн минилди, мына такшалып минилди, просто жер жылып же басканын билип калды да. Мындай базар жолун билет э? Базар жолун. Минсең имгизет. Мингизет, болот. О, жоон болгон менен өтө жеңил нерсе. Фигуралары жакшы экен э, үч бутак экен. Наракка бастырчы. Эт жаныбар сындуу экен. Катар. Аламан улактын аты болот экен да, буюрса. Калган жылкы. Баштарын көтөрүп жүрөт экен. Эйт, жаныбар. Бою 1.56. Бою канча дейсиз? 1.56. 1.56 чыгат э? Тишин деле көрсөтүп коелу. Тишин көрсөтүп коелу анан. Чыңгыз, ач тишин. Тишин ачып койчу, тишин да көрсөтүп коелу өспүрүм. Мына, мынакей. Карап коебуз. Тишин көрдүңөр, туугандар. Эми көрүшүнчө, кааласаңар, келип туруп, жанына көрүп туруп, ушул жерден келип көрүп кетсеңер болот. Адрести айтып коюң. Адрес Бишкек, Ленскийде. Ленскийде э? Аламединский район, село Ленский. Мына, туугандар, болушунча маалыматын алып бердик. Чыңгыз, оңго солго жетелеп өтчү, мындай базыктарын көрөйлү. Бастыр, бастырчы. Бунун эми баазы канча? Баазын айтың эми, эң кызыгына келдик. Баазы 3500 доллар, кеми бар. 3500, кеми бар э? 3500 доллар экен, туугандар, кеми бар экен. Сурайсыңар кимге туура келсе. Чү. Мына арка жактары.